Плотность катуу эмес, ошон үчүн азыр биз бул ташты майдалап дробиловать. Боль, да? Больно. Ооруду, ооруп, анан эртең мененки ооруйт да, баягы кыймылда ооруйт экен да булчу. А мындай дем алып отуруп калганда оорубайт, мына кыймылдаганда, анан эртең менен турганда ооруйт экен. Ушу менен жүрө бересиң, ооруп, ооруп кичине. Ушундай болот ушундай. Эч нерсе оорубайт. Тарсылдап атканын сиз сезип атасызбы же? Сезип атам. Катуу ооруп атабы? Жок. Мындай эле кытыгылап коюп атабы? Кээде мындай синтетика кийим кийгенде чырттап кетет го, дал ошондой эле болуп атат да, кичине кичине эле, өтө эч нерсе деле билинбейт экен да. Азыркы учурда ушундай эле ташты талкалап калышкан да. Открытый операция кылып кесишет эле. Бөйрөктү кесишет эле, кожаны кесишет эле. Азыр ташты ушундай эле чүрүп калышкан. Жакшы да, тияктан укол пукол лечение албай эле коеюн, сразу эле барып аттырып салайын ушу эме ташты деп эле келдим да. Дары менен лечение кылам десеңиз, ушул эле акча кетет да. Ушул эле кетет экен да, эме кылсамчы, анан чап эле бияка решение чыгарып эле келе бердим. Бул Эртең. жакта биротоло ташты түшүрүп коет. Зара менен кум болуп чыгып кетет. Ооба. Болду, ошо менен проблема бүтөт, ишке кыла бересиз. Ооба. Буюрса. Бул бөйрөк. Бул дем алган сайын кыймылдап турат да. Могу канал. Мындай келгенде ташты көрсөк болот. Агарып турган ушул таш. Мынакей, таштар чыгып атканын көрүп атасыздар. Сийдик чыгып атат уже. О, ичинде аралашып таштар чыгып атат. Учуп жүрөт го каранын ичинде. Бул табарсыз да чоң. Ощущение сонун, керемет, укмуш. Алла ыраазы болсун. Орозонун күнүндө ушундай сооп иштерди көп кылып жүрө бергиле. Азыр сиз бул аппараттын астында жаттыңыз, бирдеке ооруду же кандай болду? Жок, ощущение эч нерсе сезилген жок. Болгону ошо лазердин баягы эмеси эле, кичине таш мындай талкаланып атканы билинет экен да. Чыз чыз чыз, көп деле баягындай оору жок да, боль жок. Сиз биринчи жолу таш алдырып атасызбы? Мен биринчи жолу келдим, беке. А? Мындай деп ойлободуңузбу? Жок, мен мындай деп ойлогон эмесмин. Мындай болот деп ойлогон эмесмин. Жумуштуу болуп атты эле бул нерсе. Мен ойлогом, ушу катуураак болот болуш керек, пожестче дедим эле да. А так мындай жеңил экен да, жеңил экен. Силерге сунуштайсызбы? Келгиле, ушул жерге келип көрүнгүлө, аябай жакшы жер экен, вежно принимает дегенде. Биназаров Мээримбек, ушуга могу врачкага келип көрүнүп кетсеңер болот экен, аябай жакшы, жакшы кабыл алат экен адамдарды дагы. Алла ыраазы болсун, колу дарт көрбөсүн, силердин да ишиңерге ийгилик. Ар дайым ушу элдин кызматында болуп жүрө бергиле, эч убакта жамандык көрбөгүлө.